Чыныбай Турсунбеков атындагы премия Гран-принин жеңүүчүсү Бердибек Жамгырчиев. Бердибек Жамгырчиев, кол чабуулар менен кошуп алабыз. Бердибек Жамгырчиев. Урматтуу агайлар, эжейлер, устаттар, ушу Чыныбай агайдын үй бүлөсү, Нуржан эжеке баштаган калемдештер, жалпыңыздарга рахмат. Жаңы үйлөнгөн жигиттей эле толкунданып атам абдан. Чындап эле күткөн эмесмин, ыраазымын. Поэзияга рахмат, ыр дүйнөгө рахмат. Эң башкысы, Чыныбай агайыбыздын арбагы ыраазы болсун. Азыр менде ушундай сезим болду: ушул жерде элдин арасында дагы ушу Чыныбай агайдын арбагы поэзия кечесин көрүп отургандай сезим калтырды. Чыныбай агайдын досторуна, Кожогелди агай баштаган, дос деген ушундай да билинет экен, жакшылык жамандыкта ар дайым арада жок болсо дагы агайды жоктотпой, мына көтөрүп бийик деңгээлге. Бар болуңуздар, чоң рахмат. Эми «Кечки көл» деген ырымды окуп берейин сиздерге. Ай нурун шуру сымал төгүп түндө, ах, чиркин, поэзия көл үстүндө агарат ак толкундар киреметтүү, окшошуп жаңы ачылган өрүк гүлгө. Кайран көл, жапжашсың, кылым жашап, качанкы ачыла элек сырың жатат. Ишенген көл сырдашы биз дегенсип, ийменип ак жылдыздар жымыңдашат. Аруулук бүт өзүңө кошулгандай, арзууга ширелишкен отуң бардай, кайрадан кайтып келип, эх, көлүм деп, алы кол жаркын жазып отургандай. Көркөмүң чебер уздун боегундай, сөөлөтүң карыянын жомогундай. Сен өлбөс түбөлүктүү адамдар күнүмдүк келип кетчү коногуңдай. Жаштыгым сенде экенин билемин мен, жаныма жалын топтойм илебиңден. Өмүрдө таянаарым өзүң барда, ыр дүйнө тамып турат жүрөгүмдөн. Толкунуң толкуп турса, Ысык көлүм, токтобой ыр куюлар жүрөгүмдөн. Кол чабуулар. Чоң рахмат, бар бол. Дагы бир жолу сыйлыгың куттуу болсун.